We about to turn up tonight. When I see you by my side, I just know it's gonna be so right. Биздин медиа борбору түзүлгөнүнө бир жылдай болуп калды. Ушул бир жылдай болгонун себебинен биз бир жылдын ичинде көптөгөн тажрыйбаларга жетиштик. Ошол тажрыйбалардын алкагында биз Баткен телевидениясы жана Салам медиаларга барып, тажрыйба алмашып келдик. Бир топ маалыматтарды алып жана ошол маалыматтарды окуучуларга тараттык. Биздин негизги максатыбыз жана милдеттерибиз: ар кандай мектеп иш чаралары болот жана ар кандай жетишкен ийгиликтер болот, ошону биз веб сайттарыбызга жана соц тармактарыбызга жарыялап турабыз. Негизинен биздин максат окуучулардын коммуникация каражаттарын туура пайдаланып, окуучулар ар бири медиа жана маалыматтык сабаттуулукка ээ болуусу үчүн биз күнү түнү аракет кылып, ушулардын жыйынтыгын көрүүбүзгө аракет кылып жатабыз. Биз бир жыл бою медиа борбордун алкагында көптөгөн тажрыйбаларды алдык. Ошол тажрыйбалардын натыйжасында медиа борбордун мүчөлөрү маалыматты алып жана берүүнү үйрөнүштү. Медиа борбордун негизги максаты окуучулардын коммуникация каражаттарын коопсуз пайдалана билүү жана аларга өз пикирин билдире алуу жөндөмдүүлүгүн калыптандыруу, дүйнөгө болгон жеке көз карашын калыптандыруу жана аларга өмүр бою окуп үйрөнүү жөндөмдүүлүгү тарбиялоо. Time. You want it, I want it, she want it, so come get it. We forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Go, girl, and wine down low. Shake your body and lose control. Go, girl, and let them know. Drop it down and move it slow. Go, girl, and wine up fast. Shake your body and shake that ass. Oh, girl, you look so bad. Go, girl. Боюнча ушул теманы жатабыз силерге. Жетишкен ийгиликтерди силер Фейсбук баракчага же болбосо башка соц тармактарга жарыялайсыңар. Медиа сабаттуулук деген медиа сөзү англис тилинен келип чыгып, эмне болуп катарлар? Массалык маалымат каражаттары болуп катарлар. Радио, телевидение, телеберүүлөр жана баардыгы, гезит, журнал, баардыгы булар массалык маалымат каражаттарына кирип кетет. Биз ошол массалык маалымат каражаттарынын алкагында иш алып барабыз. Өтүлгөн бир жылдын жыйынтыгында биз көптөгөн ийгиликтерге жана көптөгөн тажрыйбаларга жетиштик. Ошол тажрыйбанын алкагында силерге берген билимди, силер алган тажрыйбаларды силер Орун Абдрахманов орто мектеби инновациялык орто мектебинин окуучуларына таратасыңар. Алар ал билимди алып, интернетте жана виртуал жашоодо маалыматты туура алып берүү болуп саналгандыктан, негизинен информатика термини кайсы сөздөн алынган эле? Француз тилинен алынган. Информатика жана автоматика болуп түздөн түз которулган. А информация бул орус тилинен которулгандагы бизче эмне болуп которулат? Маалымат болуп которулат. Ошону эки бөлүп, экөө эки, вообще эле эки башка. Go, girl, go, girl, drop it down and move it slow. Go, girl, go, girl, go, girl, and wind up fast. Go, girl, go, girl, shake your body and shake that ass. Go, girl. Oh, baby, when you start unwinding, temperature is rising. Feel the heat between us, so hot and I just can't handle it. Love when you push up on it, makes me push back on it. Way down where we want it, so close I can feel you breathing. You want it, I want it, she want it.